Финалдык беттешинде Чүй курама командасы менен. Саламатсыздарбы, футбол сүйүүчүлөрү! Мына азыр болсо беттеш башталары менен гол жаралды. Чүй командасы эсепти ал Абдыш Ата же болбосо мына Чүйдүн оюнчулары бул жерде чалып өтүп көргөн, жекеме жеке чыкканга сонун мүмкүнчүлүк бар. Топту тээп кетти, гол жок, тирөөчкө тийип кайтты. Мына көрдүңүздөрбү? Татыктуу эки команда азыр жарым финалда беттешип калып олтурат. Ал мезгилде, ай, караңыздарчы, кандай сонун мүмкүнчүлүктү кетирди! Бирде эсеп тең чыгып кала турган болсо, анда пенальти тебишет. Сөзсүз түрдө бул эки команданын бирөөсү жеңиши керек. Азыр сонун сокку орун алды, бир аз бийигирээк кетти. Өтө сонун футбол академиясы мына ошол жакта ачылып атат. Жана дарбаза бош, гол жок, гол эмес, коргоочулар кайтарып кетти, дагы кайтарды. Карасаңыздар, эки коргоочу, эки сейф. Чет өлкөлөрдөгү клубтарга кетет. Сокку жана сейф, дагы бир сокку орун алат, рикошет, жыйынтыгында топ аянттын сыртына кетти. Азыр буштан чыгарууга күбө болобуз. Жалал Абадка деле дал ошондой, аларга дагы жок дегенде бир гол керек болот. Жана гол! Ал учурда жер аркылуу ушинтип сокку узатып, өздөрүн да сыйлады, атаандашты да сыйлады. Ошентип убакытты чойбой, аягына чейин кадимкидей оюнду өткөрүп беришти. Ыраазычылык билдирели эки командага тең.